Assalamu alaikum урматтуу мекендештер, саламатсыздарбы? Бүгүн 2025-жылдын 10 октябры. Мен аты жөнүм Жапаров Калыбек, АКХ-2 Красная Зарянын директору, Калдырбек Шукуралиевдин ишенимдүү өкүлүмүн. Биз азыр Бишкек шаарынын Октябрь райондук прокуратурасында турабыз. Прокуратурасында эмес, Юстиция министрлигинин Чүй Бишкек управление юстиция ушул жерде турабыз да. Так. Турганыбыздын себебин түшүндүрүп айтып кете турган болсом, жеке менчик укугунан ажыратылган жарандар жөнүндө Тагыраагы Сокулук районунун Новопавловка айыл өкмөтүндөгү Красная Заря дыйкан чарба бирикмесинин жана кооперативинин укугун тебелегендер жөнүндө болмокчу. СССР мезгилинде Новопавловка айыл өкмөтүндөгү Красная Заря колхозу Кыргыз Республикасынын эң бай колхоз болгон. Улуу держава СССР кулагандан кийин 1991-жылы Красная Заря колхозу Красная Заря дыйкан чарба бирикмелери жана кооперативдери болуп түзүлөт. 1995-жылы Эскар Заря болуп аты өзгөргөнү менен кайрадан эле ошол эле өзүнүн мурунку аты кайтарылат. Красная Заря дыйкан чарба бирикмеси жана кооперативдери. Орусча кыскартылган аталышы АКХ-2 Красная Заря деп аталат. Кыргызда сөз бар. Уруусу күчтүү болсо ээсин дого жыгат деген. Уруулардын кол салуусу АКХ-2 Красная Заряга көз артып, Юстиция министрлигинин регистрациясынан өткөн окупосунун жана ИННин пайдаланып 2-3 жасалма кооператив түзөп коюшкан 2005-жылдан кийин башталат. Эч качан Красная Заряда иштебеген жана эч качан Новопавловка айыл өкмөтүндө жашабаган Белгибаев жайлоо деген жаран пайда болуп, 10 чакты өзүнүн обончу аялдар тобу менен бирге эч качан общее собрание өткөрбөстөн АКХ Красная Зарянын окупосун жана ИННин көрсөтүп, анын атын жамынып алып, мыйзам бузуу жолу менен СК Аркар деген аталышта 2 кооператив түзөт. Белгибаев жайлоонун кылмыштуу иштерине барышына кимдер жардам берген деген суроо пайда болот. Белгибаев жайлоонун кылмыштуу иштерге барышына жардам берген мекеме биздин жаныбызда турган орган, тактап айтканда Кыргыз Республикасынын Юстиция министрлигине караштуу Чүй Бишкек юстиция башкармалыгы болот. Мына артыбызда турган ушул. Чүй Бишкек юстиция башкармалыгы Горький көчөсүнүн 25-дарегинде жайгашкан. Так. Ал Кыргыз Республикасынын конституциясынын Кыргыз Республикасынын конституциясын одоно бузуп, Красная Зарянын окупосу менен ИННдерин пайдаланып, экинчи кооперативди СК Аркарды регистрациядан өткөрүп, Ж. Белгибаевди председатель кылып көрсөтүп документ жасап берген. Менин жанымда турган Красная Зарянын мыйзамдуу кооперативдери, мына ушулар. Ошол эле кооператив ошол эле туура эмес документ аркылуу талашкандар менен 2008-жылдан бери соттошуп күрөшүп келишет. Ушулардын мындайча айтканда канун ишти десек болот да, кыргызча грубойраак айтканда. Агам берген айтты. 2 жылдан бери Тагыраагы 2023-жылдан бери карай Красная Зарянын кооперативдери өздөрүнүн мыйзамдуу укуктарын бузууга кимдер жол берген деп ушул госоргандын жетекчилерине Чүй Бишкек юстиция башкармалыгынан сурап биле албай келе жатышат. Биз маалыматтуу Октябрь райондук прокуратурасына жөнөтөбүз. Сиздердин колуңуздарга бере албайбыз. Маалыматтуу ошол жактан аласыздар дешет. Ал эми Октябрь райондук прокуратурасы болсо бир нече жолу запрос берип, кат жөнөткөнүн Чүй Бишкек юстиция башкармалыгы Октябрь райондук прокуратурасына жооп ала электигин прокуратура кызматкерлери айтып келишет. Кече 9-октябрь күнү Свердлов райондук сотунда соттук териштирүү болду. Судья Ешалиевдин берген суроолоруна Чүй Бишкек юстиция башкармалыгынан келген юрист Эшиев Шеризбек Кадырбекович так даана жооп бере албады. Кийинки соттук териштирүү процесси 2025-жылдын ушул эле айдын 28-октябрында белгиленди. Сотко Октябрь прокуратурасынан эч ким катышкан жок, туурабы? Урматтуу президенти Садыр Нуркожоевич, урматтуу УКМК жетекчиси Камчы Кыдыршаевич, жогоруда келтирилген иликтенген мыйзам бузулган фактыларга сиздер көңүл бөлүп, чара колдонот деп эсептейбиз. Менин аты жөнүм АКХ Красная Зарянын директору Калдырбек Шукуралиевдин ишенимдүү өкүлү болом. Анда кийинки сөздү сиз да кыскача бир-эки сөз айтып койсоңуз да, мына председательге берип атам. Урматтуу Кыргыз Республикасынын президенти Садыр Нуркожоевич,
жанагы УКМКнын председателі Камчы Кыдыршаевич биздин граждандык укугубузду тебелеп тепсеп, биздин окупубузду эненебизди пайдаланып, жасалма документ жасап, Чүй Бишкек юстициясынын жетекчилери Эскадария дегенди түзүп, аны 3 жолу сот менен жеңип тынчып калды десек, дагы жасалма документ жасап, Аркар дегенди түзүп, анын ээси Белгибаев Жайлоо деген, ал болсо уюшкан кылмыштуу топтун мүчөсү. Так айтканда Алмаз Бокусовдун бир тууган тайкеси деп айтышат эл. Анан дагы СК Агымбек Берекени түшөт. Ал болсо атылып өлгөн Камчы Көлбаевдин кооперативи. Булардын баары биздин жерибизге, байлыгыбызга рейдик жол менен басып алып, ушул күнгө чейин элдин кыйнап, ар кандай жол менен арамдык ой максаттарын ашырып келишкен. Ошого түздөн түз тиешеси бар документ жасап берген, жасалма документ жасап берген Чүй Бишкек юстициясынын өкүлдөрү. Ушуга чара колдонуп бериңиздерди суранабыз. Биз прокуратурага кайрылдык, Ген прокуратурага кайрылдык. Ген прокуратура Октябрь райондук прокуратурасына жиберген. Ал жактагылар бир нече запрос жиберди. 3 жыл болду. 3 жылдан бери то немеге жиберишет? Министерство юстицияга. Министерство юстицияга Чүй Бишкек юстицияга жиберет. А бияк болсо эч кандай жооп берилбейт. Акырында мындай сөз уктук. Карга карганын көзүн чыкпайт деген сөз уктук. Бул эмне деген? Мына Чүй Бишкек юстициясынын кол тийбестик макамы барбы? Жасагандар, ошол документ жасап бергендер өз жазасын алыш керек. Урматтуу Садыр Нуркожоевич, урматтуу Камчы Кыдыршаевич, сиз коррупция менен күрөшүп атасыз. Орто звено, төмөнкү звенолор элди кыйнап эзип бүттүгө. Сизден жардам сурайбыз. Урматтуу мекендештер, кошумча да бир нерсени айтып коюп кетейин. Мына жерде биздин Кыргыз Республикасынын конституциясынын, Кыргыз Республикасынын конституциясы да, ошонун 15-чи беренесинин 2-чи бөлүгүндө айтылып атат да, менчик кол тийгиз, эч ким өзүн билемдик менен мүлкүнөн ажыратылбайт деп, мурастоо укугу кепилденет деп гарантия берип атат мамлекет конституциячы. Биздин бул ыйык конституция. Биз ушу конституциянын негизинде биз ушул Кыргызстан жашап, жана ушул жердеги адамдар жашап жана эмгектенип келишет. Мына жеке менчик кол тийгизип атпайбы? А мына жерде булардын, мына жерде кооперативдердин жеке менчигине кол тийгизген булар неме болуп атат? Мына карасаңыздар, мына жерде деле кагазда турат. Красная Заря дыйкан чарба бирикмеси жана кооперативи. Красная Заря ДЧБ. Мына кыргызчасы да, орусчасы Ассоциация крестьянских хозяйств и кооперативов Красная Заря. Кыскартылып айтылышы АКХ ИКРК Красная Заря. Мына окупацию ушул бул ошол илгери эле берилген, баягы 95-жылы берилген окупацию ИННи бул. Ушул окупо, ушул ИНН менен ИННди менен ушуларды бурмалап, ушуга таянып алып, булар болсо мындай дагы бир кооперативди ачып алышканда, ушул кооперативдерден сурабастан туруп, бул кооператив эч качан неме болгон эмес, расторжение болгон эмес, расторжение болгон эмес, банкротство болгон эмес. Бул бүгүнкү күндө дагы иштеп жатат да, до сих пор работает, да, существует этот кооператив. Конечно. Существует. Теперь у нас вопрос, мы сейчас зайдем, киребиз дагы, почему, эмне үчүн мына бир ОКП ИННдин аркасы менен 3 кооператив ачып койгонсуңар деп, биз ушул жердеги Кыргыз Республикасынын юстиция министрлигине караштуу Чүй Бишкек юстиция башкармалыгынын кызматкерлеринен сурап көрөлүчү, жүрүңүздөр.
эле. Ремонт столового номер J68 кабинету номер 106. Шеризбек каерде? 108-де жүргөн. Ошо Шеризбек кечээ бизде ошол Свердлов райондук сотуна катышып берген да. Биз ошол Шеризбектин өзүнөн сурайлы. Ассаламу алейкум. Саламатсыздарбы? Биз азыр кечээ Шеризбек сиз менен жанагы Свердлов райондук карап атат карап чыккандан кийин сизге өкүлөт. Ал жерде адам биз азыр сиз түз эфирде турасыз. Мына кичине кечирип коесуздар, Мына жерде сиз эмне үчүн ушул баягындай бир ОКП ИНН менен мен азыр бул байкени карап атам. Сиз азыр сизге жооп берем, мен карап коет, карша. макул, анда бүтө туралы азырмыз. Ушул жерде туруп туруңуздар. Биз уже канча жылдан бери, сколько лет уже? Документ текшерет, байке, биз бuyokта документ текшерет атабыз. Мен документтерин кабыл, я заявитель. Да. Макул, азыр анда күтүп туралы. Күтүп туралы азыр анда. Өчүрбөй турасыз, күтүп эле туралы биз. Может быть, тут пару слов тоже говорите. Чувство, вон поле хорошо было. Тут здесь надо Биздин ушул жерден Красная Заря кооперативинде иштеген кооперативде булар канча жылдан бери иштеп келе жатышат. Алардын бири мен жанында турам. Как у вас ваше имя? Никитенко Наталья. Никитенко Наталья. У меня вся семья работала в колхозе. В колхозе работала, да? Да, мама с 58-го года, папа, брат и я. 16 лет отработала. И нас так обманули. Какие-то рейдерские захваты, неизвестно кто, неизвестно откуда. Вообще в колхозе не работали. Кто их поставил, как поставил, неизвестно. А главарей рейдерских захватчиков вы знаете, да? Ну, Бельгибаев. Бельгибаев, да? Бельгибаев, да. И там свита их, нескольких наших подкупили там, типа в аренду. Дают им землю, они за них. А кто их поставил, как они зарегистрировались, непонятно. Ну, А основную массу обманули. Вы раньше знали или не знали, что этот бишкекский управление юстиции, они же ваши ОКП и ИНН поделивали и передали, короче. Сначала не знали, а потом уже вот как 3 года боремся с ними. Уже 3 года назад вы узнали, да, что они тут этого творят? Ну да. Ремонт столового номер J70 кабинету номер В колхозе с маленьких лет уже там проживаете? Да, выросла, да? конечно, родились там, да, выросли, и помогали, и со школы ходили, и так просто мама на свекле работала, так ходили, помогали. Всю жизнь, в общем, начиная с бабушки. Здорово. Сейчас Мы это... ниоткуда не пришли, Да, мы здесь, все наши родители, бабушки, дедушки поднимали, восстанавливали. До сих пор свои этого доли ничего не получили. Ничего не получили, да, все нас обманывают, никак правды не можем добиться нигде. Вот так. Ни земли, ни имущество, все. Какие-то рейдерские захваты делят, продают. Никаких известий пайщикам не ставят. Так что беспредел какой-то творится. Это Новопавловка, которую сейчас... Да, это Новопавловка. Колхоз сначала был Красная Заря, потом АКХ Красная Заря. АКХ Красная Заря, да? КХ Красная Заря, да. Так что не знаем уже, куда обращаться, как нам быть, кто нам поможет. Уже устали. Вам поможет только Ханчик Ташиев, во-первых. Во-вторых, Да, это дай тоже Бог, чтобы он будет помог. Обращаемся к надзор Ханчибеку Ташиеву. делать это органы, которые это
И президент сам будет это... Да, вот только на них надеемся сейчас. Только на них надеемся. И просим о помощи. Да, вот такая дела. Тяжело. Да, очень тяжело. Клиент номер J72, кабинету номер 106. Азыр бул жерде почти адамдар деле калбай калды, бир эки адам очередте турат, а калгандарына кооперация турат да. Как у вас Закир, да? Да. Закир? Вот Николай сейчас скажет. Николай, Закир. Он спрашивает. Вот они тоже это кооперативы, да? Вот тут сколько лет работали. Вот тоже этот... У нас, это я Николай Ягупов, у нас вот родительский, дедовский всех стаж 215 лет. Вот так весь стаж собрали, тот 40 лет, тот это... 215 лет? 215 лет Лет. получается. Ну, Общий стаж. Общий стаж проживания, да, это? И 215 лет. проживаем тут, родились. Жили. Да. И в колхоз ходили, еще в школу ходили, нас посылали на свеклу, чистить свеклу, убирать со школы. Сейчас вам сколько лет? 66 уже. 66 лет, да? Да. Там вырос, там этот учился, и колхоз работал. И колхоз сразу ушел в армию, опять в колхоз пришел, так и работал. Кем работал там? Токарем. Токарем работал. Мать свекловичница до сих пор. Вот вчера было день рождения, 93 года. Пальцы вот так крюком согнуты тоже все. До сих пор доли... Да, ни доли, ни пая, получили. ничего не получили. Вот так. Без ничего остались? Без ничего. Что еще можно сказать? Вот это... Земли забирают. Тоже вот этот создали какой-то кооператив или что там. С у них. каких лет это забирают? С каких лет лидерский захват? С этого прошло, как в марте месяце они появились. Оказывается, кабинет министров забирает эти земли наши. Март месяц? В марте месяце. А они, оказывается, говорят, что 3 года... В этом году? Да. Они говорят, что 3 года назад уже они нам показывают бумаги, что 3 года назад вот это постановление подписал Джапаров. Вот этот есть, который... Вот покажите вот это, здесь этот АКХ и Красная Заря, да? Мы работали в Красной Заре, в колхозе. Так. Вы знали, что там? Тут это от этого от АКХ и Красная Заря окупо ваши, да? ИНН вашего этого кооператива. И под этим ИНН и окупо они еще этот Бельгибаев свой это какой-то организацию открыл, да. Еще кроме этого еще какие-то еще называются Агенбек, да, и еще какие-то. Агенбек еще есть какой-то этот. Сказаря, да, типа 3. 3, да? 3. Не знаю я вот это. Вот это. Знаю, что этот Архар есть, он руководит все там землями командует, этот имущество наше распродает. Продает ваше имущество? Продает, распродает. Так что мы ничего не можем сделать. Ага. А и нас еще вот тут. Давайте сейчас поднимемся тогда. Алдабек, Альбина Чапайло, заместитель, как? Пойдемте. Азыр без заместитель начальника Тиленбаева Альбина Курбанбекова. Курбанбек, сіз мүмкін бе? Альбина Курбанбековна. Біз кеше бұға чейін сізге келіп кеткен едік. Бұл біздің Чүй Бишкек Юстиция башкармалыгынын орынбасары Альбина Курбанбековна, да? Альбина Курбанбековна, біз сізге келгеніміздің себебі мындан қанша 3 жыл болып тұр. Бұлардан Красная Заряны өзіне қайтарып алуыны
суранып сиздерден кийим жасап берген, мыйзамсыз жасап берген, бизге арка кайтарып бериңиздер деп суранып келатышыптыр. Анан мен мындан недавно, бир 2-3 ай мурун булар мага кайрылып калышты. Ушул боюнча сиз да бир иликтөө жасап берсеңиз деп. Анан иликтөөнүн аркасында биз чындыгында Конституцияны карасак, жеке менчик кол тийгиз деп 15-беренеде жазылып турат да. Булар кооперативдер өзү 91-жылдан бери, эсир бузулгандан бери Красная Заря болуп аталып келатат дагы. Булар эми 2005-жылдан кийин ошол кезде бийликтин арты менен пайдаланып, 2008-жылы кандайдыр бир 2-3 кооператив пайда болуптур. Мына ошолорду мына жерде мына көрүнүп турганда АКХ2 Красная Зарянын ОКБОсун жана ИНН пайдаланып туруп, бир эле ошону на каком основании же болбосо орусча айтканда, кыргызча айтканда кайсы негизде булар ушундай сиздердин мекеме, сиздердин орган буларга жол берди ушундай 3 ушунун арты менен 3 кооператив ачкангачы. Ошол боюнча жооп берип койсоңуз. Жок, ал боюнча прокуратурадан запрос келди. Сиздин да катыңыз келип түшпөдү эле. Прокуратурага ошол ушул боюнча ответ берип коюңуздар деп турабы. Ал боюнча азыр биз карап атабыз. Документтердин баарын көтөргөнбүз. Кечээ мурда күнү келгениңизде эле айттык го. Ответин в установленные сроки мы ответим и направим в прокуратуру деп. Сиз өзүңүздүн сурооңузда деле ошону жаздырсыз го. Мы прокуратуранын талабына жооп берип коюңуздарчы деп турабы. Азыр Калдарбекова председатель айткан ал сөзүчү. Председатель ушул боюнча прокуратура менен бир канча жолу алар менен жолугушуп, кезигишип келатасыз. Мындай жакын отурсаңыз. Анан прокуратура менен барып бул сөздөрдү бир канча жолу бул аксакал өзү 60-тан өсүп калса дагы бир канча убаракетчилик тартып, бир аягы ошол Красная Заряда калды, бир аягы мына ушул сиздердин юстиция менен прокуратура кызматкерлеринде калды да. 3 жыл болду, ровно 3 жыл. Жок, эми ал ошол боюнча азыр эми прокуратуранын эмесине жооп берип атабыз, жооп беребиз деп айттык го. Аны эми срок өтүп кетсе бир жөн эле. Срогунда каралып атат. Исполнитель азыр даярдап атат материалдарды. Отурасың да? Архивдин баарын көтөрүп атат. Эмне документ бар эле, кандай катталган боюнча. Ошол ответти жазып эле беришибиз керек болду. Сиздер жазып бересиздер. Анан дальше бересиздер. уже прокуратура өзү айтты. Биз аны расследование кылып атабыз, туурабы? Расследование кылып, анан жыйынтык чыгарат. Кандай болуп атат? Азыр, извините, это СМИ или силер жеке өзүңөр тартып атасыңар? Өзүбүзгө тартып атабыз. Өзүңүзгө. Альбина Курманбековна, сиз бул боюнча айдын башында биз келгенибизде бул башкармалык айтты эле, башкарма айтты эле, бизге прокуратура запрос кылдык деп, мындан 2 ай мурун жибергенбиз сизге? 2 ай мурда жиберген да. Бияга запрос жасадык деп. Сиз болсо бүгүн алдык деп 3-октябрда айттыңыз да? Бүгүн алдык деп 3-октябрда айттыңыз. Негизи 2 жыл болду прокуратуранын бияка жибергени, запрос жибергени. 2 жылдан бери барбайт. Бар эле. Мына баягы өткөндө сизге катыңызды берсеңиз, катыңызды сиз жана прокуратура силерге запрос жөнөттү, ошого жооп берип коюңуздарчы деп. Биринчи эле эмес, мурда да жиберген бияка запрос. Ал жакта эми копиялары суралган нерселердин баарын эле берип келатабыз. Азыр эми ошону күтүп турбай эле эмне эметип атасың? Азыр дагы мына бүгүн эси бүтүрсө эме кылып исполнителим жасап баарын маалыматты киргизсе, чогуу карап, анан прокуратурага жообун беребиз. Альбина Курманбековна, сизге биз келгенде мына жерде мына сиздин көзүңүзчө биз жазганбыз. 9-унда Свердлов райондук сотунда соттук териштирүү башталат. Ошого чейин сиздер до 8-не чейин деп мына жерде көрдүңүзбү? До 10-го 2025 до 10-го берем деген эмесмин. Хорошо, соттук териштирүүгө сотко керектүү материалдарды алып барып берет дедик го. Бардыгы участие болду. Биз жөнөтөбүз дедиңиз. Ал прокуратуранын эмеси болуп атпайбы, требованиясы. Сиздерге прокуратура 2 ай мурун жөнөтсө, сиздерге 3 апрель күнү, октябрь күнү келди деп атсаңыз,
Биз хотя бы ошол 1 жума мурун соттук териштөө башталганга чейин 1 жума мурун келип туруп, сизден сурандык, эртеге жөнөтүп койсоңуз, сот азыр приговор чыгарат. Что приговордо биздин АКК Красная Зарянын кызыкчылыгы каралыш керек деп. Да жакшы кече баягы биздин адвокат, башка мына жерде ошо кооперативдер ошол жерде түшүндүрүп айтуунун негизинде анан дагы баягы сиздердин кызматкериңиздер дагы ким деген Шеризбек ким Паначаев деген шыгылып Ишиев Шеризбек Кадырбекович деген Сатурниңизди жиберген экенсиз. Ал Сатурниңиз сот отурумунда эч кандай нерсени дана так көрсөтө алган жок. Бул жерде типа баягындай АКК Красная Зарянын кызыкчылыгын ал караган жок, коргогон да жок. Себеби деген эмне үчүн андай кылдың дегенде ал айтып атат, мен эми жогору жактагы начальство менен өзүбүздүн башчылар менен кеңешип турган иш кылам да деп атат да. Значит, сиздер ошо жибергенден кийин ал ошо сиздердин сөзүңүздөрдө айтып атат да, кызыкчылыкты коргой албайм деп. Калыстыкты айта албай атат. Түшүнүп атасызбы? Калыстыкты эми материалдардын баарын сүйчат жетип көргөндөн айтат, анан Мага кандай команда болсо, мен ошо гана сөздү айта алам деп. Ошондой. Эми ал сиз тарап же тиги тарап бул тарап боло алат. Биз өзүбүздүн могу Чүй Бишкек башкармалыгынын менин начальнигим кандай ылайык сүйлө десе, ошону гана сүйлөйм. Мен башка сүйлөй албайм, кошумчалык чыгара албайм. Мага кандай айтса, мына ушуну сүйлөйсүң, ушуну айтасың десе гана айтам ошол сөздөрдү. Башканы айта албайм деп жооп берди го силерге баарыңарга. Сотто да, соттун да записи бар да. Бул жерде ошентип АКК Красная Заряны четтетип атат, кызыкчылыгын коргобойт экенсиздер. Ал эми сиздер эмне үчүн баягы мыйзамды аттап ушундай жолдорго баратасыздар? Биз бүгүн ошон үчүн сиздерге келип ушундай Биз бүгүн ответ бергенге аракет кылалы. Алдай бересиң го? Алдабайлы, эмне кылам эми алда болгондой кылып маалыматты берели прокуратурага. Ошону эле тездетиш үчүн болот деп эле маселе. Ооба, бизге дагы сотто бизге акыс коюп атат да. Сот дагы. Силер дейт эч аракет кылбай эле жүрүп атасыңар дейт. Кийинки сотко уже даяр болот. Альбина Курманбековна, биздин негизги максат мына ОКПны, ИННди колдонуп, сиздердин кайсыл сотрудниктер муну иштеген 2008-2000 канчачы жылдар 13-12 эмне негизинде ушундай кылды да? Эмне негизинде кайсыл сотрудник ошону жасаган? Ал сиздерди сурасак жокпу? Сизден биз сурасак, бул уголовный иш деп атасыз. Буну только биз прокуратурага же тергөөчүгө беребиз дедиңиз. Макул дедик, биз прокуратурага бардык. Прокуратура болсо катыкты жөнөттүм деп 2 ай мурун жөнөттүм деп ал айтып атат. Эгерде иш келери менен биздин колго тиери менен ишти биз козгойбуз, камачысын камайбыз деп атат. Алар болсо мынтип баягы мыйзам чегинде өзү ишти алып бара алды деп атса, сиздер тормоз деп атасыздар. Биз ошон үчүн келдик сиздергечи. Тормоз детпейли, срок бар үчүн макул эми чала кылып берип койбой, толук кылып жазып берели деп атабыз да. Аны деласын полный. Сизге эмне тоскоолдук болуп атат мына 2 айдан бери толук жазып берүүгө? Толук жазып берүүгө эчтеке тоскоолдук кылбай эле, просто жумуштун көптүгү биринчиден, экинчиден срогу менен биз срогунда жооп бергенге аракет кылабыз. Бул жерде бул жөнөкөй жумуш эмес, бул билесизби? Бул жер мошенство болуп атат, алдоо болуп атат бул жердечи. Сиз ошого көңүл бөлүп атасызбы? Эми срок бар үчүн биз деле ошол срокто жооп берели деп атабыз. Аны эртелеткенге деле аракет кылсак деле мына макул деп атам. Бүгүн анда жооп берели. Эртелетип мен сотруднигиме айтайын. Сиздерди заблуждение алып кетип атпайбы? Сиздер ушул мурдагы иштегендер силердин эми ошону да карап көрөлү, аны териштирсин да, териштиребизин. Булар силер жаман кылган. Аларды булар жакшырбаш керек да. Булар ачып туруп, бизге чейин келип атат, жасап тур деп туруп, ачпайбы? Делону ачыш керек да. Беребиз эми ошол маалыматты. Эмне сотто эмне болду эле? Сотто болгон, кат түрүндө жооп беребиз дегенбиз. Кат түрүндө прокуратура жооп беребиз деп эле. Кат түрүндө прокуратура сен мындан 3 күн мурун келгенимде, мисалы да биз келдик го, келгенибизде сен айттың го. Мен азыр даярдайм дагы
бүгүн кечке чейин, ошол күнү кечке чейин сени контролдук даже бош убактыңда баягындай убактыңды да таап ошол убакта жасап атасыңбы десем жасап атам. Азыр заместительге Альбина Курманбековнага алып кирем, ал кол коюп берсе эле прокуратурага жөнөтөбүз дедиңер. Вот. Ошентип айттым. Бирок эми мен алып киргенден кийин туура эмес нерсе болуп калды. Мен туура эмес жазып койгондорум болду. Грамматический, орфографический деген каталар болду. Ошолор оңдоп кел деди. Оңдоп мен анан алып кирип анан жөнөтөбүз да биз. Же сен бул жерде оңдоп Кудай эмне сен оңдоп кандай имеешь право оңдогонго? Жок, грамматический каталарды артына грамматический 2008-жылдагы кийим кайсыл кызматкер ошол Бишкек башкармалыгында кайсыл кызматкер мына бир окуп менен нарушение кылып туруп мындай 3 кооперативди ачып берип атат. Эмне на каком основании ачып берип атат? Кимдер ачып берген? Ошолорду сиз аныктап бербейсизби? Эмне ал баягы грамматика ошколордун текшерде сиз эмне тил мугалимисизби? Эми ал бул биздин өзүбүздүн внутренний порядогубуз байке. Ал жерде каттын жазылганы боюнча өзүбүз исполнительдин киргизген катына жараша мен өзүм эме кылам, карап чыгам. Эми анан кандай жаз, мындай жаз деп сиз деле указание бере албайсыздар туурабы? Аны биз жазып берген боюнча эгер ответ Альбина толук болбой калса, мына 2 айдан бери эми кантип эми ушул бүтпөйт дейт да. Бул 2 айдан бери кесе баягы прокуратурага киришкен айтып атам. Ал эта 3 жылда эми ал 3 жыл болду анан. 3 жыл эмес, бул сот канча жылдан бери келет атабы? Жок. Аны эми Бизде бүгүн эле сиздерге кайтканда келип 3 жыл болду. 2023 жылы апрель айынан бери келет атат. Мурда бу жерде зам башка болчу. Бекбоев деген. Ада ушул эле ырды айткан да. Ушул ырды айтып эле тияка жөнөтүп, бияка жөнөтүп, анан акырында мындайга чыкканда, эми мен колуман келбей атат дегенге чыккан ал. Мына сиздер мындай кызмат ордуна отурасыздар. Анан министрге барганбыз. Министрде де Бекбоев отурган. Анда да ушул сөз айткан. Бизде эчтеке жок экен, биз таба албай атабыз деп. Мына урматтуу бул эле таба албай атат. Мына урматтуу Альбина даже мынтип айткан. Бизде адилет деген малыш деген. Ада байке бизде даже регистрационный журналда жок экен деп айтпады. Биз таба албай атабыз. Муну ким алып келгенин де даже ким алып келгенин ушуну таба албай атабыз деп. Жок, ошол боюнча макул эми. Берели маалыматты, жазып берели. Болду, андан кийин прокуратура териштирүү жүргүзүү. Бул кишилер канча күн жүрөбүз? Айтты го, бул кишилерди биз өзүбүз таба алабыз деди. Ал кишилерди таап анан териштирүү боло берсин, силер сотто маалыматтарды бере бергиле. Болду, анан эми тездетип берем, 2 күн, 3 күн тездетип бер деген суроо деле бул жерде эми кичине биздин деле жумушка карашыңар керек. Анан 14 күн бар, туурабы? Ар бир заявление караган закон об обращении граждан боюнча. 3 октябрь түшүп аткан болсо, анан ал жакта силер эмес, прокуратура деле биздин жаныбызды койбойт. Мына сиз айтып атасыз да, бул иш 3 жыл мурун эмес, көп жылдан бери каралып келатат деп туруп. Сиз эми ошого соттун чечимдерине карасак, соттун чечимдери толтура экен го. Канчанчы жылдан бери келаткан соттун чечимдери. Сиздер көрдүңүздөрбү, ушул жерин байкадыңызбы, ушул жерде мошенничество бар экендигин? Эми аны сот менен прокуратура териштирсинчи. Бизге каттоо боюнча эле биздеки уведомительный сиз жетекчи катары айтсаңыз, ушул жерде байкадыңыз да бирок. Байкагандай мен аны чечим чыгаргандай бар экен жок экен деп айта албаймын. Бизге каттоого документ алып келет. Кандай каттоо болсо, кандай каттоого документ келсе, ошондой менен жүргүзөт. Айланайын Альбина Курманбековна, сиздерчи чечимин аткарганга биз милдеттүүбүз. Сот чечим чыгарып берет, прокуратура берет указание. Мону туура эмес экен дейт, болду. Сиздер азыр мына жерде түз эфирде отурасыздар Facebook'та. Азыр мына жерде элдердин баары көрүп атат сиздерди. Анан дагы бир нерсени айтып коеюн. Бул жерде карапайым жөнөкөй эл, Красноярскада жана Новопавловкадагы эл, жалпы эле Новопавловка азыр шаарга кошулуп калды. Аябай ушул мошенниктерден, алдамчылардан, ушундай баягындай рейдерский захват кылгандардан чарчады да. Булардын кээ бирлери ушунун кесепетинен өлүп да кетишти, кээ бирлеричи алдын нервтен, жүрөк оорусунан, кан басымынан, ар кандай оорулар менен өлүп кетишти да. Эми сиздер мындай мамлекеттик кызматтарда иштеп атып, айлык иштейсиздер. Ушу карапайым элдин, жөнөкөй элдин, жарандардын кызыкчылыгын көздөп, ушулар үчүн бир кызмат кылып койсоңуздар деген биздин негизги тилек, максатыбыз ушул да. Мисалы мен
мындайча караганда мен буларды баягы кайдыр адам эмесмин да. Мындай карап туруп, булардын акыбалын көрүп туруп, чындыгында мен өзүм Борморду Альбина Курманбековна, сиз мен өзү жөнөкөй, мен сизге окшоп айлык да албайм, сизге окшоп булар даже мага деле мындай айлык да бербейт. Жөн эле баягы өзүмдүн жарандык милдетимди, ошо жарандык милдет деп коет мен. Мен кайдыгы киши эмесмин да. Анда карап туруп, Калдарбекова башкарма экен, бул кооперативдер экен, забыл Закир, да, Закир ей дать Коля. Или вы мне оплатили что-нибудь? Нет, спасибо вам за... Попросили. Попросили, да? Попросили. Попросили просто так, со стороны. И я смотрю, вам жалко просто, да, ничего не получили, до сих пор страдаете от захватчиков, от этих мошенников, рейдерских захватчиков. И очень страдаете. И поэтому я настроение не остался. Пришел к вам. Чем могу помочь? Вот так, по-русски говоря. И ушундай да, Альбина Курманбековна. Ошон үчүн чейин Шезбек сурок бар экен, бүгүн бүтүрүп, бүгүн киргизип, мага карайлы, азыр начальник келсе чогуу карап, анан сизге жооп беребиз анда. Сиздер прокуратурага, мына прокуратуранын Актар райондук прокуратурасынын заместитель кимеле? Кайра кыйын экен, келбей койчу экинчи бияка. Келбей койсуңуз, ооба. Мен жооп беребиз да. 8 марта деле келейин көргөзсөм кызым. Макулму? Эмен айтсаңыз. Биз өзүбүздүн жумушубузду кылып берели. Актар райондук прокуратурасынын заместитель кимеле? Манас. Кимеле? Бегалиева деген исполнитель, Абдылдаев. Абдылдаев, аты ким эле? Чолпонбай. Абдылдаев Чолпонбай. Эмесе помощниги Нураем деген. Ал кыздын аты менин эсинде калды. Прокурор болсо Сыдыков. Булар болсо ошо сиздерди эле күтүп отурат. Эки көзү төрт булардынчы. Биз барып, келбесем эмне кылалы дешет, эки алакан мындай жайышат да. Эми мен билбейм, прокурор өзү сиздерден запросту ала албайса, бул бир кандай өлкөдө жашап атасам да биз. Силер тездетиле деп атпайсыңарбы? Ал сурогуңузду менен беребиз. Эми сурок өтүп кетти, анан бербей койдуңар деп келсеңер. Менде мындай ой болуп кетет да. Сверху кто-то управляет вас. Никто не управляет. Никто не управляет? Или крыша есть у вас этот? Ошо. Жооптугун даярдап анда. Мыйзам чегинде карап бериңиздер, ушуну. Биз элдер күтүп атат, карапайым элдерчи. Кыйнабайлы буларды. Урматтуу мекендештер, анда эмесе кийинки неметкенге чейин сак саламат болуңуздар.